Информатика бул жандуу жанда жансыз жаратылыштагы техникадагы маалыматтарды окутуп үйрөтүүчү илим. Информатика азыркы биз компьютер, вирус жана башка деп атпайлыбы? Ал дагы информатиканын бир бутактарынан ичине кирип эсептелсе болот. Себеби дегенде информатика бул маалыматтарды окутуп үйрөтүүчү илим болуп эсептелип атат, маалыматтарды окутуп үйрөтүүгө, аны сактоого, аны иштетүүгө, аны башкаларга таратууга бул эң жөндөмдүү техника каражат болуп, бул компьютердин келип чыгышы болуп эсептелет. Компьютердин келип чыгышы менен адамдар тонналаган кагаз башкаруусунан, кагаздык башкаруудан электрондук башкарууга өтүп, бир топ адамдардын ишин жеңилдетүүгө мүмкүнчүлүк жаралды деп ойлойбуз. Маселен, тонна шкафтардагы, тонна болгон кагаздар баары биригип келип бир кичинекей флешкага батып калышы, кичинекей дискке батып калышы бул өтө чоң ачылыш болгон убагында азыр дагы ал өзүнүн актуалдуулугун жогото элек. Информатика дегенде биз ошол маалыматты ыңгайлуу жеткирүүнү түшүнсөк болот. Информация бул маалымат, түшүнүксүз которулганда. Ал маселе жаралат бул жерде. Ошончологон кагаздагы маалыматтар компьютерге кантип сакталып калат? Компьютердин ичине резина ошончолук кагаздар, ошончолук маалыматтар батып. Анын ичинде гигабайт деген бар да, ошонун ичинде память көп болот. Память болот, ал эс тутум, кыргызча айтканыбызда память эс тутум десек болот. Компьютердин эси. Гигабайт дегендер эмне? Гигабайт деген оперативный память деген. Ичине эмелер приложениялар. Сиз эмедагы приложение дагы батпайт. Сиз бир нерсени жүктөйүн десеңиз, ошол гигабайт аркылуу неме жүктөгөн гигабайт кете берет агай. Мисалы 500 мегабайт эле, ошонун ичине бир приложение кирсе 400 мегабайтты, ошонун ичинен 500дөн сразу 400 эме болот да. Так. Эме окуйт. Мен силерди түшүндүм. Гигабайт деген бул биз айтып атпайлыбы? Биз мисалы узундук чембер деген метр, километр, сантиметр, миллиметр менен өлчөйбүз. Бул өлчөө бирдиги болуп эсептелинет. Салмакты тонна менен, килограмм менен, грамм менен, миллиграмм менен өлчөйбүз. Ал эми компьютердагы эс тутум бирдигин биз дал ушул гигабайт, мегабайт, зетабайт, йотабайт байттар менен өлчөйбүз. Биринчиси эң кичине бирдиги бит, 8 бит биригип келип, бизде жана миллиметр, 10 миллиметр биригип 1 сантиметрди түзөт, Мына ушул 8 бит биригип келет дагы 1 байтты түзөт. Эң чоң мына мегабайт, тетрабайтпы? Терабайт, терабайттан чоңу зетабайт, зетабайттан кийин йотабайт болуп кете берет. Ошол байттар менен биздин компьютердеги маалыматтарыбыз кантип сакталышы мүмкүн? Биздин кичинекей флешкабыздын ичинде ошончолук көп маалыматтар кантип батып турат? Бир флешканын ичинде 1 тетрабайт бар да, ошонун ичинде сохраняться этилет. Микросхемалар. Кандай жол менен сакталат? Ал суюктукпу куюп кое турган, же ком сыяктуу сакталабы, кандай сакталат ичинде? Онун ичинде бирекенде эстеп калуу памяти бар. Ошого келет, аягында толуп калат. Ал флешка биздин мээбизде да, биздин мээбизге да биреке эме болуп калат го, сохранить этилип калат го, ошондой да. Эң туура. Суу челекте болуп куюлуп сакталат, 10 литрлик челекке биз 15 литр сууну куя албайбыз, туурабы? Ага биз 4 литр сууну куюп коюшубуз мүмкүн, 5 литр сууну куюп коюшубуз мүмкүн. Мына ушундай суу эми көрүнүп турат бизге кантип сакталып турганы, кантип куюлуп турганы. Флешкадагы дисктеги маалыматтар, кассетадагы маалыматтар, биздин кадимки эле катуу дисктеги оперативдик
эсибиздеги памяттар кантип сакталышы жөнүндө мен силерге досканы пайдалануу менен түшүндүрүп берейин. Бул биздин доскабыз болуп турат. Флешканын ичинде биздин USB флешкабыз болсо, ушунун ичинде маалыматтар кантип сакталат. Флешкабыздын ичинде микро талалар жайгашкан. Ал көзгө оңойлук менен көрүнбөйт. Ушундай микро талалар жайгашкан. Анын бетине дагы жакындап келгенибизде, ал талалардын бети өйдө, ылдый, өйдө, ылдый. Мына ушул типте эки өйдө катарынан, эки ылдый катарынан мына ушул типте көрүнөт. Так, башкалар чимелебей турабыз. Мына ушул талада биздин маалыматтарыбыз сакталган. Биз азыр бит деп айтып өттүк, Бит деп айтып өттүк. Ал битибиз кандай болушу мүмкүн? Биз мына жерден биз айттык. Так, башкалар чимелебей тургула. Биз айттык, 8 битибиз биригип келип, 1 байтты түзөт дедик, Эгерде 0, 0, 1, 0, 0, 1, так, 2, 4, 6, 1, 1, 0. Бул жерде биздин 8 символубуз турат. 8 символубуз 8 бит болуп эсептелет. Bir simvolubuz, misалы мына 1, 0 деген саныбыз бизге bir эң кичине бирдик болгон эс тутумдун өлчөмүн. Ким жазып атат? Стрелкалар кимдин стрелкасы? Ноль дегенибиз биздин bir битибиз. Ya. Onda bir sтрелкаларды коет атпайбы? Ким стрелка коюп атат? Силер текшерип салчы. Так. Бул биздин жана талаачаларыбыз болсун. Жанагы биз маалыматты сактап атканыбызда электрондук маалыматта айрыкча биз светти өчүрүп көрөлү. Светти өчүрсөк свет бар, светти өчүрсөк свет жок, светти жандырсак свет бар деп билебиз. Туурабы? Ал жерде эки гана нерсе роль ойнойт. Биз санап атканда 1ден 0дон 9га чейинки натуралдык сандарда 10 цифра ойносо, бар жок деген жерде эки гана сан ойнойт. Ал биз символикалуу түрдө 0 жана 1 деген сандарды алганбыз. 0 дегенибиз жок, бар дегенибиз 1. Ал жерден 0ду биз жок деп түшүнгөнүбүздө, жанагы талаада көрбөдүкпү? Ылдыйда болгондо ал 0 деп эсептейбиз. Оперативдик памятты караганыбызда ал компьютерибиз өчкөндө оперативдик памяттагы маалыматтар баары өчүп кетет дагы. Биз Word'да иштеп атсак, мисалы, кокусунан свет өчүп калса, иштеп аткан маалыматыбыз сактала элек болсо, ал өчүп калат, туурабы? Эгерде аны сохранить кнопкасын басып, басканыбызда ал сакталат, ал биздин катуу дискибизге өткөн болот.
катуу дисктеги маалыматтар компьютерибиз өчсө дагы, башка болсо дагы ал маалыматтар өчпөйт. Сактай элек болсок, алар биздин жана оперативдик эсибизде маалыматтар турган болот дагы, светтин өчөрү менен оперативдик эсибиздеги маалыматтар өчүп калат. Анын себеби мындай. Оперативдик эсте маалыматтар зарядтар менен иштейт. Терс заряд, оң заряд. Терс заряд, оң заряд. Терс зарядтарыбыз Батарейка кошосуңуз? Батарейкага окшошпу? Жок, батарейкага окшош эмес. Батарейка ал энергияны сактап берүүчү каражат болуп эсептелет да. Ал өтө кичине жайгашканда, өтө кысылып отуруп, бир флешканын ордуна аябагандай көп 0-1-лер батып кеткен мындайча айтканда. Аны кийинки сабактарда да сөз кылсак болот. 0 дегенибиз терс заряд, 1 дегенибиз оң заряд болду. Ал зарядтардын баары свет өчкөндө автоматтык түрдө өчүп кетет. Сакталбай калат. Ал жерде биздин маалыматтарыбыз 0-1 болуп сакталып атпайбы? 0-1, 0-1. Бунубуз минус заряд, бунубуз плюс заряд. Минус, плюс болуп, 0 дегенибиз светтин жоктугу, 1 дегенибиз светтин бардыгы. Дагы 0, 1, 1 жетти, мына менен 0 болсо, ушулча символ биригип келет дагы, бир символду берет. Башкача айтканда, бунубуз 1 байтты түзөт. Мына 0-убуз 1 битти түзөт. Бул бит, бул байт. Биз мисалы ата деп жазганыбызда, ал жерде 3 символ жазылат, турабы? Ата. 3 байт болуп эсептелет, 3 символ. Битке чакканыбызда 8-ди 3-кө көбөйтсөк 24 болот, Ушул жерде 24 бит место биздин флешкабызда кетти десек болот. Бир ата деген сөз үчүн. Ошондо элестеткиле, флешканын ичинде канча бит турганын өзүңөр элестетип көргүлө. 0-1, 0-1, 0-1, 0-0-0. Дагы 0, 0, 0, 0, 2, 4 болду. 1, биздин карандашыбыз каерде турат? 0, 0, 0, 0, 1, 1. Бул карандаш эмес экен го. 1, 0, 2, 4, 6, 8. Onu koşpagandığımızda. Ушунчабыз биригип келип туруп, B тамгасын түзүшү мүмкүн. B тамгасы. Ошонто дагы силер элестеткиле. Аба деген сөз үчүн дагы канчалаган биздин флешкабыздагы месталар жоголуп атат. Так, мына стрелка. Бири-бирибизди сыйлайлы балдар. Стрелканы кийин кое берсеңер болот. Так. Стрелка кимдин стрелкасы? Ар бириңер камераңарды жандыргыла. Камераңарды жандыргыла. Жандыргыла. Ким кайерде жүрөт, ким көчөдө жүрөт, ким картошка чаап жүрөт, ким базарда жүрөт көрүп коелу,
Түшүнбөй калган жериңер барбы? Жок. Барын түшүнүп атасыңарбы? Ооба. Эгер түшүнбөй аткан болсоңор, сурасаңар болот. Биздин азыр жарым сааттык убактыбыз. 1 сааттык убактыбыз силерге арналган. Так. Элдияр каякта жүрөсүң? Урмат, Данияр, Санжар. Мен ол сабактын баарын запись кылып атам, балдар. Эгерде кийин суроолор жаралып калган болсо, ушул запистен дагы пайдаланабыз. Мухаммед, Данияр, Санжар. Биздин класста жалаң эле балдар катышып атабы азыр, а? Так. Биз уланта беребиз. Агай, Оу, меники өзүнчө эле чыгып кетип атат. сен кармабасаң делеби? Ооба. Макул анда. Биз мына Word аркылуу түшүндүрүп көрөлү. Же болбосо Google аркылуу. На странице. Ну, так, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 2, 4, 6, 0, 1 деген. Биз сандарды алып көрөлү. Bunun өзү айтты, bir символ да. Электрондук дискте жайгашканда маалыматтар кандай сакталат? Биз жана мына доскадан өйдө ылдый болгондо флешканын бетинде маалыматтар ушундай түрдө жазылат деп айттык, а? Жогору чыкканда 0, ылдый түшкөндө 1, 0, 1, 0, 1, 0, так, 2, 4, 6, мына 1 болсо 8 болду. 8 битибиз барабар болуп туруп, бир Т тамгасын берип атат бул жерде. Биздин флешкабыздагы маалыматтар мына ушул типте жайгашат. Ал эми дисктеги маалыматтар кандай жайгашат? Дисктердин ичине киргенибизде диск мындай тоголок болот да, туурабы? Тоосу ачык болот, а? Дисктеги маалыматтар оролош тибинде сакталат. Мына ушул типте дискте маалыматтарыбыз сакталат. Ушул оролошкон типтин ичинде биздин мындай талаачаларыбыз жайгашат. Мына ушул типте дисктеги маалыматтарыбыз сакталат. Маалыматтын сакталышы жөнүндө менимче болду. Ушул жерден суроо берсеңер дагы болот. Маалыматтын сакталуу жолдору боюнча. Кимде кандай суроолор пайда болду? Жок агай. Эки түрдүү адамда суроо жок болот, а? Биринчиси баарын түшүнгөн адамда, экинчиси эч нерсени түшүнбөгөн адамда. Силер кайсынысына кирип калдыңар? Баарын түшүндүм агай. Абадат сиз бизге суроо берсеңиз болот, ошо өтүлгөн тема боюнчачы.
Аны мен кийинки сабакта суроо берем. Азыр барыңар эсиңерге сактап алдыңар да, кийинки сабакта силер унутуп калганыңарда суроо берем мен. Кассеталарда деле, кассета жанагындай оролгон да, мына ошондой талаачаларда сакталат. Так, анда Мухаммед. Кол көтөрүп атабы? Силер информатика дегенде эмнени түшүндүңөр? Ушуну силер унутуп калдыңар азыр. Информатика дегенде эмнени түшүндүңөр? Жок, информатика технологияны гана окутпайт. Технологиянын жардамында башка нерсени окутат информатика. Агай, информатика технологияны окутпайт, дагы башкаларды окутат. Ооба. Эмнелерди окутат? Компьютердин ичинде эмелерди память, вирус, ар кандай деп окутат, дагы көп нерсени окутат. Агай, мен информатиканын пайдасын айтып берейинчи. Айтып берчи. Бул информатика өтө пайдалуу нерсе, илгертеден бери келген. Неме? Илгертеден бери информатика келгенби? Илгертеден эмес, биздин замандан бери. Анан кийин ал шкафтагы тонна кагаздарды бир кичинекей эле флешкага салсак болот. Бул өтө пайдалуу. Анан башка чет алыс аралыкта сүйлөшсө болот. Бул информатика менен интернет аркылуу чем кат ташыгандан көрө. Анан кийин бул дарактарды дагы экономдойт. Мындай айтсак, кагаздар дарактан жасалат да. Анан кийин Азаматсың да билет. Айта бер. анан ошо дарактар информатика көптөгөн сөздөрдү керектүү нерселерди флешкага салып атабыз. Ал эми флешкага кичинекей нерсе келип атат. Ал эми кагазда болсо көп каражат кетмек да, сыя кетмек, дарактар кетмек, суу кетмек, көп пайдасы көп. Информатика. Эң туура, азаматсың. Агай, тал дагы көп кетмек, тал, дарак. Эмне болмок? Дарак дагы көп